Салам, достор, кандайсыздар? Биз көптөн бери мындай бонус алып, анан кийин акча салбай иштеп көрсөк болобу дегендер болот деле. Ошого бир жумушту көрсөтүп кетейин. Бул бот аркылуу иштейсиздер. Азыр мен бот аркылуу кирдим. Анан киргенден кийин бул жерди басасыздар. Басып, игра га кирип, игра ойноп, акча тапсаңыздар болот. Азыр менин балансымда 223 рубль турат. 10 рубльден ставка коебуз. Азыр могу жер бүтсүн, карап туруңуздар. Ставка коюп, 2-3 рубль кошулганда эле токтотуңуздар, болбосо утулуп каласыздар. Азыр мына ставка койдук. Мына бул жерде ожидание болуп турат. Мынакей, коюлду, жашыл болуп кетип атат. Азыр токтотобуз могу жерди басып. Мынакей, 5 рубль уттук. Ушундай кылып эле ойной берсеңиздер болот. Азыр акчасын чыгарып да көрсөтүп берем. Мынакей, 2 рубль болгондо эле токтото бересиздер. Ушундай кылып эле. Анан кийин акча чыгарганда бул жерди басып, анан бул жерди басасыздар. Басып туруп, мынакей, Сбербанкка, Тиньковко, Кивиге, Пайерге, Тезерге, Юманиге чыгат. Биз мунун ичинен Пайерди тандайлы. Мен бир канча жолу чыгаргам, достор. Мынакей, бул жактан көрсөтсөм болот. Күндө эле чыгарып келе жатам, сиздер дагы чыгарсаңыздар болот. Мына мен, мага 182 рубль чыгарганга болот деп жазылып турат. Бул жерге жазабыз, 182 деп жазып, анан бул жерге Пайерден Пдан башталган жанагысын коебуз, адресин. Мынакей, бул жерден эле копировать этип алайын, мен өзүмдүн адресим бул. Бул жерге койдук, анан «Заказать выплату» дегенди басабыз. Мынакей, бул жер жашыл болуп чыкканы, акчанын чыкканы. Биздин Пайерибизге дагы келип түштү акча. Мына, 182 чыгарганбыз, 5% кармап калды комиссия үчүн, ошондо бизге 171 рубль түштү. Мына, достор, кайсы боттон чыкканы, анан 171 рубль келип түшкөнү бизде көрсөтүп турат. Историясынан да көрсөтүп берейин. Мына, 15тен 52 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Мынакей, ушул акчалардын баардыгын ушул сайттан чыгаргам. Мына, буну дагы ушул сайттан чыгаргам. Бул жерде кайсы сайттан чыкканы жазылып турат. Мынакей, саатын дагы салыштырып көрсөңүздөр болот. Акчасы 100% чыгат, секундта келип түшөт. Анан акча чыгаруу үчүн негизи башында катталганыңыздарда 30 рубль берет. 30 рубльден этияттап көтөрсөңүздөр болот. Бирок акча чыгараарда акча салууну сунуштайт. Мен сиздерге сунушум, 400 же 300дөн ашырып алгандан кийин акча салсаңыздар болот. Акчаңыздарды эки эсе, үч эсе актап чыгарып кетсеңиздер болот. Болгону баягы, кандай десем, берилип кетпеңиздер, этияттап ойноңуздар. Анан акча салуу үчүн «Пополнить» деген жерди басабыз. Басып, бул жерден эң аз акча салуу бул трон менен экен. Трон менен акча салсаңыздар болот. Мен бир гана жолу акча салгам. Мына, 15 трон салгам. 15 трон 128 рубль болот экен. 15 трон монетасын салдым. Ошодон кийин чексиз түрдө каалаган суммада акчамды чыгарып берсем болот. Эми бир гана жолу баягы адам мульт аккаунт ачпаш үчүн же болбосо чыныгы адам экенин текшериш үчүн бир жолу акча салууну сунуштайт. Эгерде дароо эле акча салып иштеңиздер деп айтпаймын. Ошо үч бонус менен эле көтөрүп алыңыздар. Көтөрүп, 300, 400гө жеткенден кийин анан акча салып чыгарып кетсеңиздер болот. Акча чыгарууда 5% кармайт, акчасы секундта келип түшөт. Ошо ойноп көрүңүздөр. 30 рубль бонус берет. Андан тышкары демо счет жагында 1000 рубль болот. Ал жактан дагы ойноп үйрөнсөңүздөр болот. Демо счет каякта десеңиздер, мен азыр, бот аркылуу кирсеңиздер болот. Мынакей, мына, демо счет деген жерден жанагы ойносоңуздар болот. А мына ежедневный бонус деген жерден бонус алып турсаңыздар болот. Мына, могу каналга кирсеңиздер, ушул каналда ар кандай бонустарды ойнотот: 50 рубльдик, 30 рубльдик. Анан могу жерден суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Бул жерден игра жөнүндө билсеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздүн реферальный ссылка ңыздарды алып, реферал чакырсаңыздар болот. Биринчи, экинчи, үчүнчү уровень ден түшөт. Биринчи уровень ден 8%, экинчи уровень ден 2, үчүнчү уровень ден дагы 2% акча түшүп турат. Ушундай, достор, кирип иштеп көрүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик.